Психология бұл грек сөзінің алынып, жан білім, адамдардың мінөзін және психикалық процестерін әзелді өтші елім. Бүгінгі күнді көптігін адамдар психолог тұрымынен іштешет. Алардың ішінде айымдар дағы көп кездешет. Ошондықтан біз бүгін дал ұшыл аялдар жана психология. Башқа айтқанда айымдардың психологиясы туралы бізге кененірек малымат беріп баяндау үшін психология ілімдерінің кандидаты, доцент Ақча Жолдошова жекебізді шақырғанбыз. Саламатсыз ба, жеке? Қандай сіз? Жақсы келе алдыңыз ба? Жақсы келе алдым. Жеке, алғаш рет өзіңізді бізден көрермандарға кепкене таныстырып беріңізші дағы. Менің атым Ақча Жолдошова. Мен Шолғыш мемлекеттік университетінің психология кафедрасын жетектеп келемін. Жалпы тәжірибем 35 жыл болды. Ошоның ішінде біз бір еле кафедраның ішінде іштебестен кафедраның алдында атайын стратегиялық мақсаттарды қойғанбыз. Өз миссиябыз бар. Ал жерде ошо түштүк региону бойынша, бір еле түштүк региону емес, Кыргызстан бойынша аялдарды зордук зомбулуктан алдын алуу боюнча изилдөө ишибиз бир багыт, экинчи багытыбыз балдарга психологиялык жардам көрсөтүү, анын ичинен айрыкча аутисттик мүнөздөгү балдар менен иштөө, анан ошо менен биргеликте психология адисин ачканбыз. Ошол биздин түштүк региону психологтор менен камсыздоо. Ушул жаатта 35 жылдан бери иштеп келем. Азыркы учурда биздин дагы бир негизги максатыбыз, биз азыр 85 жылдык Ош мамлекеттик университетинин 85 жылдык маарекесин белгилөө алдында турабыз. Ошого байланыштуу биз азыр моундай изилдөө иштерибиз, практикалык иштерибиз, жакында эле психология боюнча чоң иш чара өткөрүлүп, кышкы психологтордун күнү кылып бизде жылда 3 жолу өткөрөбүз. Күзгү психологтордун жумалыгы, анан кышкы психологтордун жумалыгы, анан жайкы деп. А жайында биз эс алуу учурунда каалоочуларды чакырып, алар менен дагы психологиялык тренингдерди өткөрөбүз. Албетте. Кандай керемет э, жеке айтыңызчы, сизге алгачкы сурогум мындай болсун. Деги эле сиз дагы аялсыз, мына сонун болгон аялдардын катарындасыз, анан аял деген ким? Үй бүлөдөгү, коомдогу, жашоодогу орду боюнча айтып бериңизчи. Аялга бир канча аныктама берсек жарашат. Аял бул эне, аял бул жар, аял бул апа, аял бул эже. Ал эми илимий деңгээлде алсак, бул аял окумуштуу аял, кызматкер. Ошол эле учурда кандайдыр бир иштин жетектөөчүсү. А үйгө барганда баягы эле биздин баягы аялдык ролубуз болот. Ошондуктан мен айтам, аял көп кырдуу аныктамаларга ылайыктуу деп. Албетте, туура айтасыз. Деги эле кыргыз аялдары дегенде биз кантип ушул кыргыз аялдардын психологиясы дегенде кайсыл сыпаттарды өзгөчө айта алсак болот? Албетте, кыргыз аялдары башка аялдардан айырмаланып турат. Биздеги турмуш жашоо өзгөчөлүктөрүбүз, ошол жагдайларыбыз көп болгону менен биздин менталитет, биздин психологиялык өзгөчөлүгүбүз айырмаланып турат. Кыргыз аялдары бул эркин аялдар. Кыргыз аялдардын ой жүгүртүүсү эркин, эркин мамиле, кайраттуу, күчтүү, өз алдынчалык ой жүгүртө билген, чарамачылык иштеген. Кандай жерде болбосун аялдын өзүнүн эртик күч аракеттери менен айырмаланган өзгөчөлүккө ээ болгон асыл заттар. Албетте, туура айтасыз. Деги эле өзүңүз мына ушинтип психология жаатында иштегенден кийин сизге жеке кайрылгандар дагы болобу? Анан эгерде кайрылса, айымдар көбүнчө кайсыл маселе менен сизге кайрылышат? Аялдар көбүнчө албетте жакшы позитивдүү ойлор менен да келишет. Кандай иш чара өткөрсөк, чогуу мондай бир кандайдыр бир тематикада өткөрсөк болобу деген ой менен да келишет. Себеби дегенде биз баягы түштүк региону менен иштейбиз деп жогоруда айтып кетпедимби? Анан көпчүлүгү ушул үйдөн жабыр тарткандар, ар кандай зомбулукка кабылгандар, физикалык зомбулук, психологиялык, кээде ушундай бир аянычтуу кырдаалдарга чыдап жашап келген дагы аялдар келип калат. Албетте түрдө бул турмуш жашоо деген. Мына ушундай аялдар менен биз өз алдынча жекече группалык терапияларды өткөрөбүз. Ал аялдын мурдагы өзүнүн бакубат турмушуна келтирүү максатында, мурдагы калыбына келтирүү үчүн биз өзүбүздүн методикаларыбыз бар, ошолор менен иш жүргүзүп келебиз. Бир айымды кабыл алуудан кийин консультация жүргүзсөңүз, эгерде канча убакка чейин созулушу мүмкүн? Биздин консультацияларыбыз өзү график боюнча биз эскертебиз. Мисалы үчүн бүгүн 3 аял боло турган болсо, ошол аралыгы 1 сааттан көп болсо 1,5 саат болот. Кээ бир аялдар
тоқтын албай, баяндай толқып ташып, штып, айтқандай бөліп жаруға да тура келмейді. Бірок, егер де анын артында тұрған, графикте тұрған аял болып тұрған болса, біз ескертіп қоямыз. Біз сіз менен ертеңінде жолықсақ, башка күндерде жолықсақ болады. Егер уақытыңыз болса, башка күндерге отырсаңыз болады деп, алдын ала біз ошол нерсені ескертіп қоямыз. Қазылса берерден алдын. Анын ошол нерсеге аял эми алат, арендер алат, багыт алат ошо убакта. Анан азыркы учурда деги эле психологдор менен иштешүү жакында эле көп боло баштады. Анан канчалык деңгээлде иштешип туруу керек, мисалы айымдар болсон, башка адамдар болсон. Пат-пат тез-тез иштешип туруш керек, себеби дегенде аялдарда эң бир жакшы бир бул сапат карым-катнаш. Эгерде общение деп коебуз, карым-катнаш, мамиле, кандайдыр максаттуу түрдө, кандайдыр бир тематика негизинде, кандай иш-чаралар негизинде боло турган болсо, бул аялга көп пайдалуу болот. Анан жөнөкөй эле баягындай ар кандай сөз менен боло турган аялдар сүйлөшө турган болсо, алар өздөрүнүн убактыларын кетирип алат. Ошон үчүн мен айтат элем. Биздин аялдар кеңеши бар Ош шаарында, химия циркулу деген ичке жетектейт. Биздин өзүбүздүн Ош мамлекеттик университетинин аялдар кеңешинин өзүнүн төрайымы бар, кыздар кеңеши бар. Биз ошол кыздар, аялдар менен тематикалык мазмунда жолугушууларды өткөрүп турабыз. Андан кийин сизге мына ушул келген айымдардын бир канча консультациядан кийин албетте өзгөрүүлөр канчалык деңгээлде болот, анан жакшы жакка өзгөрүшөбү же болбосо кайрадан көп кайрылып келип калышабы? Биз өзү биздин психология кафедрабыздын алдында мобилдүү группа ачканбыз. Биз мобилдүү группабыз бул тез аранын ичинде жардам берүү болуп эсептелинет. Кандай күтүлбөгөн кырдаал болуп кетет, же кандай бир чакырыктар болуп калат, же биздин коллаборация болуп иштеген башка бир экинчи бир ишканабыз чакырып калышы мүмкүн. Маселен биздин мына түштүк региондогу кодулууга каршы күрөшүү борбору менен да иштеп келебиз. Кыйноолорго жана кодулууга каршы күрөшүү борбору менен да иштеп келебиз. Андан кийин биз атайын ушул кризистик борбор менен иштеп келебиз. Мектептер менен, мекемелер менен. Анан алар бизди кээде күтүлбөгөн учурда чакырып калат да. Ошол учурда ошол аялга же ошол кызга же балага кандайдыр бир зомбулук көрүнүп же кандайдыр бир денесине залал келтирген учурда биз ошол кызга же аялга барып жардам беришибиз керек болуп калат. Ошол учурда бизде орусча айтканда ОСТ деп коет, аны сеансный терапия деп коет. Кыргызча айтканда бир жолку терапия. Биз ошол учурда бир жолку терапияны берип калышыбыз керек. Анан анын мүмкүнчүлүгү болобу, болбой калабы, эгерде болуп кала турган болсо, ал аял бизди кайра сурап, бизге кайра келет. Анан биз ал сеансыбыздын башка экинчи бир түрлөрүн колдонобуз. А эгерде ошол эле учурда ал аял башка жака көчө турган болуп же башка жака кетип турган болуп калган учурда биздин ошол бир жолку психология терапиябыз анын жашоосуна же өзүнүн ушундай ошол учурда абалына жакшы жардам берип калат да. Бизде сиз айткан суроо боюнча ийгиликтүү окуя деп коебуз, успешный история деп коебуз. Ооба, бул мындай бизде аябай көп, себеби дегенде биз 2010-жылы ИИН окуясынан бери иштеп келебиз. Биздин психологдордун өзүбүздүн тобубуз бар, мобилдүү группабыз. Ал аялдарыбыз азыркы учурда группа самопомощь деп коет. Ошол группаларга өзүдөрү жардам бергенге азыр алар үлгү катары иштеп келишет. Азыркы учурда Баткенде бир 15 ашык аялдарыбыз бар. Ошо область боюнча 20 ашык аялдарыбыз бар. Ош шаарынын өзүндө эле бир саны жетпеген аялдарыбыз бар. Баягы ИИН окуясынан бери жашап келет, жатат. Алар менен тыгыз карым катнаштан мамиледебиз. Ал аялдарыбызды тренингдерге чакырсак, өздөрүнүн жашоосу жөнүндө айтып берип бөлүшөт. Бул баягы биздин жаңы келген ошол өзүнүн жан дүйнөсүндө чачылган абалын топтой албай турган аялдарга жакшы бир үлгү болот, мотивация болот, стимул болот. Анан аны менен биргеликте карым катнаш кылышат, сүйлөшүшөт, бири бирине айтып беришет. Бирок биз кесиптик өзүбүздүн профессионалдык методдорубуз менен андан ары дагы алар менен иштөөнү пландаштырып иштейбиз да. Бар бул ийгиликтерибиз бизде бар. Албетте, анан сиздерге кайрылган айымдардын көпчүлүгү чоң үй бүлөлүү айымдар кайрылышабы же болбосо азыркы учурда жаш кыздар дагы көп кайрылышабы?
Ушел сезон с Ромом, меня нашел изделие, ищем на кантовок кеткен. Меня изделие, ищем на аталыши, ушел Красандағы, Юблюдегі аялдарға, аялдардың психологию очеректору, женаларға болған, психологию зонтын алын алуда, психологию педагогика жолдыр деп айталады. Ушел жерде біз эксперименталық топқа, онан контролық топқа бір қанча аялдар алғанбызды. Анан көп сұрай, сіздердің ушел тоңыз аялдарыңыздың бай, қолында бар аялдарда бар бұл, же жалаң елеп, қолында жоқ аялдар, аярлы үйбілуді аялдар бұл деп айтатты. Бізде бары бар, біз аларды бөлмейіз. Бізге, мен сіздерге, мысал қатары айтым келет, қомшылқадағы аялдарды бөліп болпайды. Ал аял, қолында бар аял бұл, бар жердің аял бұл, жоқ жердің аял бұл, қандай бұл болсын ал аял. Аға, біздің қолдауымыз керек. Ошондуктан биз аларды моңдо аялды бөлбөйбүз, жалпысынан эле сиз жогоруда айткандай аял катары мамиле жасайбыз. Албетте, деги эле эгерде мына ушундай жаш кыздар кайрылса, көбүнчө алар эмне маселе менен кайрылышат? Азыркы жаштарда деги стресс, депрессия деген көп учурайт эмеспи? Азыркы биздин жаш кыздар турмушка даярданууга көбүнчө сурашат. Мен турмушка чыксам жашап кете аламбы деп. Өзүндө баягы ишенбөөчүлүк, азыр келечектеги ажырашуулардан алдын ала коркуу ушундай бир абалдары байкалат. Ошо менен биргеликте эле өзүндөгү ошол сүйлөштүргөн жигиттин психологиясы үчүн көбүрөөк билгиси келет. Анан биз айтабыз да, биз алдын ала айта албайбыз, ал бала мындай дегендей деп. Биз өзүнү өзүгө түшүндүрүүгө үйрөтөбүз, өзүнөн издөөгө, жоопту өзү алып чыкканга. Ошого биз жардам беребиз, анан айтат, мен байкабай жүрүппүн, мен өзүмдө ушундай сапаттарым барбы, значит мен жашап кете алам да дегендей, анан өзүнө ушундай ишенимдерин пайда кылабыз да. Ошон үчүн мен айткым келет, азыркы биздин кыздар мындай психологиясы түрдүү. Өзіні төмен сезген қыздарыз бар, өзіні орто сезген, жоғыру сезген қыздарыз бар. Айрықша мұналы төмен сезген самооценка занижен деп қойыз. Өзін төмен сезген қыздарыздың көпшілігі баға ішеніме жоқ болғандықтан өзін төмен сезшеді. Мен ол қолымнан келбейді да, мен ан жасай албайым да, мен қайра барып жашай албайым, жашағым келбейді деп мұна шындай болады. Ошондықтан мен айтқым келетін, ошондай сіздердің тілебөріңіздер қоғамшылыққа чығып тұрса, ошол чыққанда да аларға қандай жолдорду, қандай ықмалар менен, кімге қайрылышты, қандай бұрмалар бар, мына ушундай өзүнө керектүү бир маалыматтарды ала турган, бир кандайдыр бир жеткиликтүү маалыматтар болсо, биздин кыздар тартынбай ошол жерге барып өзүнө ушундай билим түшүнүктөрдү, маалыматтарды алса, мен ойлойм, бул да болсо биздин психикалык сабаттуулугубуз жогорулатат. Албетте. Анан ушул самооценка деп калбадыңызбы, өзүн өзү баалоо. Ошол нерсени айымдарда кантип, эгерде ошол төмөн болсо көтөрүүгө болот? Биз бул өзүн өзү баалоону тесттер менен иштейбиз. Тесттерди таркатабыз, өздөрү иштеп чыгат. Ал жерде кыргыз тилинде жазылган. Анан ал жерде өзүнүн көрсөткүчү көрүнөт. Ал жерде критериялары бар. 25-тен 30-го чейин кандай адамдар, 30-дан 50-ге чейин кандай, 50-дөн 60-ка чейин кандай деп. Ал жерде өзү критериялар жазат. Ошол жерде эле төмөн сезет, орто, анан жогорку деп ушундай белгиленет. Анан ошол жерде өтө жогору сезгендерди алардын абалдарын жөнөкөйлөштүрөбүз. Өтө эле жогору сезип кетсе да болбой калат. Өтө эле төмөндөрдү жогорулатабыз, анан ага биз сунуштарды беребиз. Кандай көнүгүүлөрдү жасаш керек, кандай методикаларды иштеш керек, эмнелер менен заниматься этиш керек, аларды анан сунуштарды айтабыз. Эжек айтыңызчы, анан азыркы учурда үй бүлөдөгү деги эле коомдогу аялдарга болгон мамилелерден улам, ошол айымдардын деги эле психологтор менен иштешүүсү канчалык деңгээлде жардам берет? Аябай сурооңуз актуалдуу суроо болду, анткени биздин акыркы мезгилде биздин Кыргызстанда зомбулук өтө көбөйүп кеткенине байланыштуу биздин аялдардын социалдык тармактардагы үндөрүн угуп калсаңыздар керек. Кыргызстан биз үчүн кооптуу өлкө болуп атат. Кыргызстан биз үчүн кооптуу өлкөгө айланып атат. Биздин укуктарыбызды, биздин мүмкүнчүлүктөрүбүздү ким колдойт дегендеги аялдардын социалдык тармактарда үндөрүн чыгып атат, угуп калабыз. Мына кечээ өзүңүз көрдүңүз, Баткендеги окуя, Баткендеги тиги аялдын жолдошу уруп ушундай кайтыш болуп калганы, Бишкектеги Аселдин окуясы. Мына ушундай учурлар биздин коомдогу аялдарга болгон мамиленин
ошол бирекиле кырдаал көрсөтүп коюп атат да. Бизде мамлекеттик деңгээлде өтө жакшы инструменттер иштелип чыккан. Ал деген мыйзамдар, сонун мыйзамдар, мыкты мыйзамдар бар. Тиги аялдар үчүн атайын мыйзамдар чыккан. Аялдарга болгон зордук зомбукту алдын алуу боюнча атайын бул боюнча улуттук пландар иштелип чыккан. Бул боюнча айыл өкмөттөр бүт бар деңгээл иштейт. Бирок биздеги ошол аялдарыбызды жана эркектерибизге психологиялык билим сабаттуулугун жогорулатуу жетишпей жаткандай болот да. Эгерде биздин аялдарыбыз ошондой психологиялык билимдерге сабаты жогору болуп, ошол жөнүндө өзүнүн кантип кырдаалын алып чыгуу жолдору, мамилешүү жолдору, конфликт болгон учурда аны чечүү жолдору да мындай конструктивдүү мамилелер дегендей. Мына ушундайлар жөнүндө маалыматтары болгондо мен ойлойт элем үй бүлөдөгү чыр чатак азыраак болот деп. А үй бүлөдөгү чыр чатак биздин аялдарга жасаган мамилени көрсөтүп коюп атат. Ал эми ошол үйдөгү чыр чатак коомчулукка алып чыкканда ошо коомдун аялга жасаган мамилесин көрсөтүп коюп атат да. Ошондуктан биз айтып келебиз го, аял бул психикалык саламаттыгы чың аял болсо, ден соолугу чың бала төрөйт. А ден соолугу чың бала бул коомду курат. Демек көрдүңүзбү, биздин жогорудагы биздин баягы айтып аткан аял ким деген сөзүбүзгө ушул коомдогу аялдын ролу чоң экендигине алып келебиз да. Ошондуктан мен ойлойт элем биздин коомчулуктун эң биринчи психологиялык билимдерин жогорулатышыбыз керек. Коомчулукка ошол зомбулук көрсөткөн адам деп коебуз, абьюзер деп коебуз. Биздин Америкадан келген тил аркылуу зордуктоочу деп да айтылып жүрөт. Ушул жерде ошол адамдарга коррекциялык психологиялык билимдерди беришибиз керек. Бирок алар өздөрү каалабайт да. Мен бар оңолоюн, мага сабак өткүлү дебейт. Эгерде ошентип кайрыла турган болсо, бизде атайын бул боюнча иштелип чыккан программаларыбыз бар. Ошол зордукчуга өткөрө турган, жабыр тарткан аялдарга өтө турган деп биз аялдар менен иштешип келатабыз. Мына мисал катары айтып кетейин, коомчулуктун аялга болгон мамилеси. Кечээ эле жакында биздин ош Бишкек шаарындагы Шанс кризистик борборунун директору Ткачева Элина Александровнанын өзүнүн группасы менен келип, биз аялдарды эме кылып бердик, сунуштадык. Баткенде окуп кетишти аялдарды ошол коомчулукта алып жүрүү өзүнө, үй бүлөдөгү мамиле, зомбулукка, зомбулуктан чыгуу жолдору деп. Андан кийин Жалабатта өтүштү, Ошто өтүштү. Көрдүңүзбү, биздин коомчулук да атайын иш чаралар жүрүп атат, бирок ал бардыгына тең жетпей жатат. А тең качан жетет? Сиздер аркылуу, массалык маалымат каражаттары аркылуу жетет. Анан туура айтасыз, деги эле мына ушул конфликт деп калбадыкпы? Деги эле айымдар конфликт болгон учурда айымдар менен, же болбосо мырзалар менен көбүнчө жаштар бири бири менен болгон конфликтте айымдар кандай жол менен оңой чыгып кетиш керек, же болбосо болушунча бул конфликтти жогорулатып ого тынч жол менен чечүү. Психологиялык өзгөчөлүктөр деп биз жогоруда сиз бекер айтпай кеттиңиз, себеби ар бир адамдын өзүнө тиешелүү болгон индивидуалдуу психологиялык өзгөчөлүктөрү бар. Ошол эле жолдош менен жакшы көрүп, бири бирин урматтап турмуш курган чакта дагы алардын бири бирине өзүнчө өзгөчөлөнгөн индивидуалдуулугу бар. Аны биздин психология илиминде индивидуалдуулук деп коет. Бир адамды экинчи бир адамдан айырмалап туруучу өзгөчөлүк. Мына ошол өзгөчөлүктөрдү туура түшүнүп, туура кабыл алып, туура ымалашып, ошолорду аңдап билип, туура мамиле жасоо жолуну тандаган жаштар ошондой кырдаалдардан чыгууга булар оңой болот. Анан чыгууда эмне керек деп суроо берип атасыз. Ар бир адамда өзүндөгү топтолгон копинг стратегтер бар. Копинг стратег деп коебуз, бул биздин психологияда ошонун өзүндөгү ички ресурстары бар да. Маселен, анын билими, ал жөнүндөгү буга чейинки болгон тажрыйбасы, буга чейинки болгон алган ыкмашуулары, бул ушул копинг стратегтери. Бирок биздин илимий изилдөөдө же илимий деңгээлде айтканда бул копинг стратегтердин өзүнүн типтери бар. Мисалы үчүн ошол эмоция болуп аткан учурда аябай ачууланып, ушундай бир тревожный өзүнө мындай жаман сезип, кыжалаттанып, дүрбөлөңгө түшүп турган учурда эмоционалдык копинг стратегтери бар. Көнүгүүлөр бар. Дем алуу, дем чыгаруу көнүгүүлөрдүн түрлөрү бар. Аларды жасап, өзүн баягы сиз айткандай эмоционалдык абалдан өзүн чыгарып, турукташтырып, өзүн абалын ошол конфликтке чулгандатпоо, ошол конфликтте чыр чатактан ары чукул жасатпоого өзүгө, өзү жардам берет.
Ошондой эле өзүн жаман сезип, кандайдыр бир депрессиялык абалда болуп, кыргыча айтканда чөгүнкү абалда болуп, ишке колу барбай, ошондой болуп турган учурда анын өзүнчө коптун стратегиялары бар. Мурда ал эмне кылат эле? Мурда ушундай учурумда сиз эмне жасайт элеңиз? Мен аябай ошондой болгон стресске, депрессияга түшкөн учурумда мен аябай бүтпөгөн иштерим бүтүп кетет эле деп айтышат да. Ошол ишти жасаңыз, ошо менен алектениңиз деп. Канчалык адам бош болбой өзүндөгү билим, билгичтиктер, инструменттер, өзүндөгү ыкмашуулар, тажрыйбаларды пайдаланса, ал адам ошондой стресстик абалдан, ошондой кыжалаттык конфликт учурлардан чыгып кетүүгө оңой болот. Анан албетте мамиле тил деп коет бизде. Эгерде эки адам сүйлөшүп жаткан учурда ошол тилдик кастыксыз сүйлөшүү деген дагы бизде бир канча иш чаралар болуп жүрдү. Кастыксыз сүйлөө деген ошого тил менен кодолобой, тил менен зомбулук көрсөтпөй, наоборот, тескерисинче конструктивдүү эмне кылсак жакшы болот, ушундай кылып чогуу жасабайлыкпы, келишүүчүлүк жолдору менен. Тоже бул өзүнчө бир мамиленин бир өзгөчөлүгү. Албетте, сиз анын психологиясын билесиз, ал ачуусу бат келет, бирок ал аябай ичкенен, аябай мээримдүү, бирок оруң. Бирок ачуусу тез келет. Демек ошол учурда баягындай жолдор аркылуу мамиле жасап, ошол кырдаалдан чыгыш керек. Анан тиги жазылып, жакшылыгына кай мүнөздө болгондо анан айтыш керек. Сен аябай катуу ачууланып кеттиң. Ошол жерде мен да болбогомду ушинтип урушуп кеттим экпиз. Мындан кийин эске алып өзүңдү башкарганга аракеттен. Болбосо моундай деп өзүнө билген нерсени ымалашып аткарыш керек да. Ошол учурда ачуу учурунда аны айткан болсо баягы эме болгондой болот да, кайра керосин куйгандай, бензин куйгандай болот да, ал кайра албуттанып кетиши мүмкүн. Ошондуктан жаштарыбыздын азыркы учурдагы өтө мындай кыракылыгы, креативдүүлүгү, жаштардын азыркы өз алдынчалыктары, кайраттуулуктары, чечкиндүүлүктөрү, сапаттары, аябай жакшы сапаттары бар, мага жагат. Бирок ошол сапаттарды аң сезимдүү түрдө эмоцияга берилбей, ошол чыгыш жактан чыгуунун жолдоруна колдонсо, анда мыкты жашоо болот эле. Албетте. Деги эле көбүнчө айымдардын мына ушул балалуу болгондон кийин баласынын тарбиясына айымдардын психологиялык абалы канчалык таасир этиши мүмкүн? Албетте. Балалуу болуу бул да өзүнчө бир чоң процесс. Эгерде боюнда болгондон баштап аялда өзгөрүүлөр пайда болот. Аялда, аялдын организминде гормондор өзгөрүлөт. Аял төрөгөндөн кийин кээ бир аялдар төрөттөн кийинки депрессияга учурап калышы мүмкүн. Алга эчтеке жакпай, өзүнчө бир жаман болуп өзүн сезип, кандайдыр бир кулактарына шундар угулуп ушундай болушу да мүмкүн. Бирок кээ бирөөлөрүндө жөнөкөй эле өтүп кетет төрөгөндөн кийин. Себеби төрөт учурунда баягы төрө кризис учуру толгоо учуру дагы аялдын бүтүндөй организмин алмашууга алып келет да. Ошондуктан биздин аял деп жогоруда айтып кеткенибиз көп кырдуу дегенибиз мына ушундай да. Анан ошол учурда аялдын балага болгон мээрими, бала жөнүндөгү өзүнүн билими, ошол балалуу болгондо, боюнда болгон учурда, төрөгөн учурда баланы кантип багуу жөнүндө китептер менен окуп, дайым ошол жөнүндө маалыматтары болгон болсо, же психологдорго барып, алардан кеңештерди алып, же болбосо онлайн форматта кеңештер алып туруп, ушундай бир билимдери болгон болсо, ал аял ушул процесстерден оңой өтөт да. Анан бала төрөлдү. Бала төрөлгөндөн кийин үйгө кандайдыр бир дагы бир адам кошулду. Ал балада өзүнүн укуктары бар, ал баланда өзүн жашоого болгон шарт болуш керек. Анан балага болгон атайын уход деп коет, кароо болуш керек. Эгерде баланы биз карабасак, ал бала тарбия бербесек, ал бала ошол бойдон калыптанып калышы мүмкүн. Баланын күндөн күнгө таануу процесстеринин калыптануусуна бул ошол ата эненин чоң тарбиясы бар да, таасири бар. Өзүнүн жүрүм туруму менен, ошол үйдөгү мамилеси менен, жолдошуна жасаган мамиле балага таасир этип атпайбы, чагылып атпайбы. Балага болгон өзүнчө убакытын көңүл буруусу, аны таза кийинип жактан кармоосу бул дагы аялды көп түшөлтөт дагы өзүндө болгон кароо калып калышы мүмкүн. Албетте. Ошол үчүн андан кийин аял айтат да, мен ким болуп калдым, мен эмнеге айланып баратам, мага сен көңүл бурбайсың деп анын жолдошуна дагы эме болушу мүмкүн да. Анан ошондуктан ар бир ишти пландуу түрдө кылса деп
ойлойм. Мисалы үчүн балалуу болгону да алдын алуу ошону пландаштырса да, азыр биздин мүмкүнчүлүгүбүз барбы, азыр биздин бул балабыз чоңоюп атат, экинчи балабыз мындын аралыгын канча жасасак, канчадан кийин пландаштырсак деген үй бүлөнү пландаштыруун дагы биздин жаштар караса деп ойлойм. Анан ар бир баланын ошол ортодогу аралыктагы баланын толук кандуу жетилүүсүнө, организм толук кандуу кайра калыбына келүүсүнө да чоң жардам болот да. Муну гинеколог врачтар дагы айтып жүрөт. Анан ошондо аял бала менен күнүнө кадимкидей сабак өтүш керек. Ал сабак деп сен отур, мен туруп сүйлөйүн эмес. Ошону оюн аркылуу сүйлөшүп, тамактанып аткан учурда, тамак берип аткан учурда сүйлөшүп, аны менен баарлашып да, агырларды айтып берип да, аны менен ойноп да чогуу. Мына ушундай жетектөөчү роль аткарыш керек да, как тарбиячы эне катары. Жетектөөчү роль аткарса, баладагы энеге болгон негизги ишеним, эненин балага болгон мээрими бул баланын толук кандуу өзүнө болгон ишенимин калыптандырат. Мына ушундай өң сонун мыкты психология бар. Бул өзүнчө балдар психологиясы, балдар тарбиялоонун өзүнчө психологиясы, ата-эненин психологиясы деп айтылат. Албетте, туура айтасыз эжеке. Сүйүүнү биз кыймыл аракет деп коебуз, э? Анан сүйүүнү көп адамдар тетири жагынан алгандар бар. Уруш чоң жал аркылуу болсо дагы, мына ошого ыраазы болуп жашай берген аялдар бар да. Анан ошол деги эле бул сүйүүдө, мамиледе аял кандай болушу керек? Мен акыркы сөзүңүздөн улам сүйлөгүм келип атат. Аялдар ошого да ыраазы болуп жашайт деген сөзүңүздөн. Себеби биздин изилдөөбүздө биз мына Кыргызстан боюнча аялдарга, аялдардын өзүнүн каалоолору менен аялдарга изилдөө жүргүзгөнүбүздө ошо сиз айтканда кээ бир аялдар ошого да ыраазы болушту. Менин жашоом ушул да, мен бешенеме жазган ушул, мен балдарымды таштап кете албайм, мен жашай беришим керек деген ушундай өзү да ыраазы болгон аялдар болду да. Анан биз анда биздин кеңешибиз ага керекпи дегенде, жок, мага сиздин кеңешиңиз кереги жок дегенде айтышты. Анан ошондо биз айттык, балким сага убакыт өтүп кандайдыр бир ой келип кайрылам десеңер, бизге кайрылсаңар болот деп. Биз аларды ордуктай албайбыз, мындай бизди окуп, биз окуталык сени деп. Бирок ошол адам өзү жоон тери менен ошону сезип, өзү ошого анализ жүргүзүп, мага ошол билимдер керек экен дегенде, биз аларга окутуп түзөтүп жатайын программалар иштелип чыккан. Ал программалар жакшы натыйжаларды беришин биз изилдөөбүз тасыктап берди да. Анан ошол жерде ушул аялдарыбыздын эмне себептен ошондой болуп калышы мүмкүн деген да суроо келип калат да көрүүчүлөрдөн. Ал ошо биздин экстраналдык анан интерналдык изилдөөбүздүн натыйжасына чыкты. Интерналдык деген ал ошол аялдын өзүнүн ички өзүнүн сиз айткан сезими, ички өзүнүн түшүнүгү, өзүнүн билимсиздиги, билими жоктугу, психология боюнча аз маалыматтары бардыгы. А экстраналдык дегендиги бул экстра деген сырткы, интроден ички. Экстраналдык деген диаграммабызда ушундай көрсөткүч болду. Биздин жашоо чөйрөбүз детерминизм принциби деп коет, жашоо шартыбыз, жашоо чөйрөбүз чоң таасирин тийгизет экен. Кайсы аймакта жашабайлык, ошол географиялык аймактагы жашаган адамдарыбыздын дагы таасири болот экен. Мисалы үчүн бизде менталитет, бизде түндүк аймактагы аялдарга караганда биздин түштүк аймактагы аялдардын менталитетибиз бар да, э? Мына ошол менталитетибиз, баягы каада салтыбыз, өрп адатыбыз, баягы эркектерди сыйлоо, эркек деген аялды башкарат деген мына ушундай түшүнүктөрүбүз дагы биздин ошол изилдөөбүздө негизги бир фактор катары болуп берди да. Анан азыркы учурда бул психология илимий сабактары предметтери боюнча жогорку жайларда өтүлөт, э? Бирок ушул предметти мектепке дагы киргизип, жаш окуучуларга деле ушул психология боюнча маалыматтарды, сабактарды өтсө кандай болмок? Сурооңуз аябай актуалдуу, дагы баса белгилешим керек. Себеби дегенде бизде мектептерде коопсуз мектеп деген долбоолор буга чейин иштеп келген өкмөт тарабынан. Коопсуз мектепте балдар дагы кээде зомбулукка учурап калат. Бири бирине зомбулук көрсөтүп, эжекелерин балдарга, балдар эжекелерине, балдар балдарга, кыздар кыздарга, кыздар балдарга дегендей. Бул ушул учурда биздин дагы соцпедагогдор психологик билимдерге муктаж болуп калат. Ошол учурда биз дагы мектептер менен тыгыз иштеп келебиз. Мына бул балдарды байкап жүрөсүз, компьютердик оюндарга кирип кеткен балдар бар. Эртең менен саат 4 менен ойгот, же болбосо көк кит,
Дело было со чуркача на Ульдеген, беги умри деген. На ушной психологиях ойндарга аявай кирип кетти, потому на ушной ойндарды арқылу мектепке болған мамлен өзгөрді, мамле ошон турап, ошон мектепте жасап қойғандар болады да, ошонлықтан айтат елек біздің предметтерді мектепте кіргізу қазір ұшырталады деп. Аны біздің зілдөздағы тақтады, тақсықтады, анықтады, біз практикалық сұныштарызды айты отауыз ұшы мектептерге баяғы мұрдағы союз мезгіліндегі оқылып жүрген үйбілі психологиясыны, үйбілі жашуының психологиясы деген предметтерді кіргізейлікті. Біз, мысал үшін, оқып келеміз, біз тренингдер өтеуіз, сағықтан сұртқары 7-8, 10-10 класын балдарына, аларға тайын тарбиялық іштер мен атқары жүргізуіз. А сіз айтқандай таққай үшіндай предметтер жоқты. Ана біздің білім беру министрлігі де айтып отырады, штаттарды ачайлық деп, бірақ бюджет тартыштығы болып отырады ұқсайды. Мәселен, жеке мектептерде психолог штаттар істейді. А жатақ интернаттарда да, мектептерде да психолог штаттар бар. А мұнда жалпы білім беруші мектептерде психолог штаттары жоқ, сос педагогтар бар. Ошол социалдық педагогтардың орнына да психологтарды алса болады да. Біз үшін 05 қыл істеп жатпайды, 05 психолог, 05 сос педагог. Бірақ психолог алдыңда сабақ, ал тиги сабақ өтпөйт. Алдыңда психология бойынша билимдерди как тренинг катары окутуп, как семинар катары такай системалык түрдө өткөндө сиз айткандай. Биз эле бир жогору окуу жай эмес, мектептерде окуп калат эле. Эгерде карап көрсөңүз, мен мына Австрияда болдум, башка чет мамлекеттердин көйүндө болдум. Кампустарда бала бакчаларда да психологтор иштейт. Үй бүлөлөрдө да психологтор иштейт да. Бизде андай штаттарыбыз жоқ, бірақ ошондай болса дағы біз азыр 2016 жылы психология әдістігін ашқанбыз, үштік регион бойынша қамсыза беруге, әдістермен даярлап беруге әрекеттен отырабыз. Бұйырса азыр 3 әдістіктерді шығардық, 3 бітірушіні, бұйырса дағы мына биылдағы жақсы мықты бітірушілер бітіп жатады. Мен ошондай ұсыныс айтат элем, біздің білім беру министрлігі азыр реформа жасап жатады. Біздің лицейлер, біздің кесіптік лицейлеріміз, колледждерде дагы 500-ден ашык балдар окуй турган болсо, албетте ал жерде психолог штаттары ачыш азыр учурталы. Сиз айткан ошол жерге билимдерди, сабактарды, тренингдерди, консультацияларды ошол жерде өткөрүп, алар менен турмушка даярдоо, мамилешүүгө даярдоо, өзүн алып жүрүүгө, коомдо деги эле кыздар, аял катары кандай роль, бир канча ролдук категорияларды жөнүндө түшүнүк берип, маалымат берүүгө чоң бир площадка, аянча түзүлөт эле да. Албетте, чоң рахмат эжеке, бизден ушул маекке келип өзгөчө айымдарга жалпы психология, аялдык бакыт, аялдын ушул коомдогу үй-бүлөдөгү орду тууралуу айтып бергениңиз үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына ошондой бизге берилген убакытта өз соңуна келип жетти. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар деп калабыз.